жол коопсуздугун сактайлы. Жол коопсуздугу бул бүтүндөй улуттун коопсуздугу. Жол коопсуздугу бул бүтүндөй мамлекеттин коопсуздугу. Эгерде биз жолдон кооптуу болсок, мамлекетибиз сак болот, бекем болот, кооптуу болот. Эгерде биз жолдо шалаакы болсок, мамлекетибиз шалаакы болот. Ошон үчүн ар бир жаран, ар бир айдоочу жол эрежесин сыйлайлы. Жакуп деген кудул айткандай, газды катуу баспайлы, 60-тан ашпайлы. Светофорлор өчпөсүн, машиналар бири бирин өчпөсүн, өппөсүн дейт. Бул сатира катары ойлонушу мүмкүн, айтылышы мүмкүн, бирок адам өмүрү силердин өмүрүңөр жол коопсуздугуна байланыштуу. Ошон үчүн ар бирибиз мамлекетибизди, улутубуздун эртеңки өсүүсүн, келечегин каалай турган болсок, жол коопсуздугу биздин жүрөгүбүздө болсун, карегибизде болсун. Биз эсибиз менен, билимибиз менен, жол эрежесин сактоо менен жолго чыгалы. Жолуңуздар шыдыр болсун. Follow the traffic rules. Keep safe. I'm saying this country, the police is very, very professional. There's police officers along the streets and we feel very safe. Thank you. Спасибо. Рахмат. Мен казак элинен келген ахын Биржан Байтуков болом, аты жөнүм. Осы 2 күн болду. Кыргыз элине, осы Кыршын даласына жайлауына келип, үлкен тойдун күәсі болуп жатырмыз. Энди барлык өтө тамаша уюмдаштырылган. Дегенмен жол көл эрежелери де өтө сайма-сай, өтө тәртип тоонукту барлык нерсени камтамасыз этип барынча жакшы уюмдаштырылган. Сондуктан мен өз басым ойлойм, кыргыз элинин май кызматкерлеринин жумушу өтө жогору деңгээлде жүрүп жатыр деп. Энди бүкүл халыкты биздин Бабажан Момушулу деген атамыздын сөзү бар, тәртипке багынган кул болмайт деген. Сол үчүн тәртипке багынып май кызматкерлеринин жол эрежелерине багынсак, бул элде апат да аз болот, түрлү келеңсиз жагдайлар да аз болот. Сондуктан бүкүл кыргыз элин, бүкүл халыкты мен осы жол эрежелерин сактоого чакырам. Тойларыбыз тойгуласын, аман болуңуздар.